урматтуу төрага, кадырлуу кесиптештер, урматтуу чакырылгандар. Биз чын эле тарыхый жоопкерчиликтин астында турабыз. Ошо жоопкерчиликти сезип, комиссия мүчөлөрү негизги укуктук документтерге гана таянып, ошол комиссиянын жүрүшүндө чакырылган эксперттердин пикирине таянып, баяндамачыларга таянып, жана ошол жака чакырылган тийиштүү мамлекеттик иликтөө органдарынын тийиштүү адамдарынын көрсөтмөсүнө таянып, ушундай жыйынтыкка келдик. Башында айтып коёрум, кече СДПК партиясы өзүнүн сайтына ошол биз чыгарган корутундунун пункттарын эмес. Жалпынан 5 доомат айтыптыр. Ошол кийин суроо болушу мүмкүн. Мен башында ошо 5 суроого жооп берип коюп, анан корутунда өтсөм. Биринчи, жогорку кеңеш антип комиссия түзүүгө жана экс-президентти жоопко тартууга укугу жок деген сөз. Конституция бул эртең же бүрсү күн иштебейт, бул аракеттеги конституция. Конституциянын иштеши мына азыркы секундта иштеп атат. Ошонун 3-чү статьясында минтип жазылат. 6-чы берине. Конституция эң жогорку юридикалык күчкө ээ жана ал Кыргыз Республикасынын түздөн түз колдонулат. Азыр колдонулат. Бул 1-чи статья. 2-чи 16-чы берининин 3-чү статьясы. Кыргыз Республикасында мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей. Биз экс-президентти катардагы адамдардын катарына теңелдеп отурабыз. Биз ага күнөө койгон жокпуз. Бул 1-чи күнөө. Ал жерде мыйзамсыз конституция бузулду дегенге таптакыр негиз жок. Мен комиссиянын төрагасы катары сиздердин алдыңыздарда кыргыз элинин астында тарыхтын астында жооп бере алам. 2-чи жагдай. Эгерде экс-президентти жоопко тартуу боюнча мыйзам жок болгондо Конституциялык палатанын 2018 жылдын 13-чү октябрында ал толук аныкталган. Мыйзамдык процедура кантип иштеп аткан президентти, экс-президентти жоопко тартыш керек деген. СДПК партиясы 2-чү күнөнү коюп атат. Бул токтом нормативдик документ. Бирдиктүү нормативдик реестрге кириш керек деп. Жок. Нормативдик документтерге ылайык жумушчу топтун түзүлүшү же болбосо кечээ бир жигит министр болуп дайындалды. Кадрдык маселе укуктук нормативдик документ болуп эсептелбейт. Жогорку кеңештин комиссия түзүү жөнүндөгү токтому бул иштеп жаткан укуктук нормативдик документтерди өзгөртпөйт. Жогорку кеңештин кайсы токтому нормативдик укуктук документ болуп эсептелет? Эгерде биздеги иштеп жаткан укуктук ченемдик актларды өзгөртсөк, ошол реестрге кириш керек. 3-чү жүйө 4 адам комиссиянын мүчөсү, депутат Иманалиев, депутат Кожобек Рыспаев, депутат Канат Исаев, депутат Мамытов кирбеш керек эле. Биякта кызыкчылыктардын конфликтиси бар деп. Регламентти ачыңыздар, 1-чү статьяда жүрөт. Жеке кызыкчылыктар деген эмне? Мен гана эмес, ушул жерде отурган депутаттардын кимдир бирөөнүн сөз болуп жаткан адам жөнүндө, Атамбаев жөнүндө жеке буюмдук талаш тартышы болсо, акциясы болсо, материалдык талаш тартышы болсо, ошол тараптардын кызыкчылыгы, кызыкчылыктардын конфликти деп аталат. Мен комиссиянын бардык мүчөлөрүнөн сурадым. Силер Атамбаев менен бир жерде мүлк бөлүшкөн, акча бөлүшкөн, акция бөлүшкөн жериңер барбы десем жок деди. Демек кызыкчылыктардын конфликти жок. Регламентке ылайык. 4-чү жагдай, муну саясатчылар да айтып атышат, өтө тездик менен иштеди. Эки эле жумада иммунитетти алып коебу деген. Бул боюнча да мен катуу ойлондум. 10 жыл космоско даярданып космонавт болгон адам жерге түшкөндө скафандрын алыш үчүн 1 мүнөт керек экен. Биз саясий космосто жүргөн, эми эң бийик кызмат саясатта бул президент да. Саясий космонавттын жерге түшкөндөгү скафандрын алыш үчүн 2 жума кетет экен. Саясий космонавттын
Атеги космонавтар дүйнөнү багындырды. Эгер де биз эки ай иштесек эмне болот эле? Ушул эле саясатчылар бизди сындамак. Эмнеге созуп туруп алышты? Булар Атамбаевди колдоп атат деп сындамашат. Өзү биз айып койгон жокпуз. Демилгелүү топтун катындагы 9 эпизодко ушул шектенүүгө негиз бар же жок деген гана баа беришибиз керек. Себеби биздин ыйгарым укук регламенттеги атайын жободо өтө чектелген. Биз парламенттик иликтөөгө да акыбыз жок. Аны айыпты негиз барбы? Аны укук коргоо органдары чечет. 5-чи жүйөнү кабыл алам. СДПК фракциясы айтты, Атамбаевди чакырса болмок деп. Биз юристтер менен кеңештик, кулактандыруу бердик. Кызыктар тараптын баарына эшик ачык деп. Бүт журналисттер келди, 7-чи канал да келди. Юристи келсе болмок. Бирок келбей калыптыр. Бирок кеч эмес. Себеби жогорку кеңеш карап, анан кийин генералдык прокуратура тийиштүү чечимин берсе, ушул жерде биз ушуну добуш беребиз 80 добуш. Мен суранам, калыстык болуш үчүн, акыйкаттык болуш үчүн бул жерге Алмаз Шаршенович Атамбаев чакырышыбыз керек. Бул жүйөңүздөрдү кабыл алам. Бирок мен дагы бир нерсени суранам. Ушул маселенин башында турган 2016 жылы баштаган Өмүрбек Чиркеш Текебаевди чакырышыбыз керек. Калыстык болсун. Американын тарыхында парламенттик иликтөө болгондо мамлекет үчүн керектүү болсо түрмөдөгү адам да келип көрсөтмө берүүгө даяр. Туурабы? Эми бул шериктеш мамлекеттин тарыхында биринчи болуп жаткандыгына байланыштуу биз 20 өлкөнүн тажрыйбасын иликтедик. 20 өлкөнүн президенти жоопко тартылыптыр. Бирок парламенттик комиссия 3 өлкөдө шайланыптыр. Эгерде экс президенттин кылмышына шек бар десе, Качаганды аэропорттон карап келип отурушулуга, Текебаевди кармаган сыяктуу отурушпайды. Биз сыяктуу комиссия түшкөн жок. Дүйнөдө экс президентти жоопко тартууда эң оор процедура Кыргызстанда экен. 8 тосмодон өтүшүбүз керек экен. Адегенде кат демилгелүү топтун. Анан комитеттин корутундусу, анан жогорку кеңештин чечими, анан комиссиянын иши, анан эки комитетте кароо, кайра жогорку кеңешке келүү, кайра генералдык прокуратурага баруу, кайра андан келип жогорку кеңеш карайт, кайра эки комитет карайт, кайранан добуш коебуз. 8 статьяда. Бирде биз менен Иса Афанасьевич болуп, Иса Шешенович болуп депутат болуп иштедик эле 2005, 2006, 2007. Түшкө чейин закон кабыл алып, түштөн кийин спикер болуп кол коюп, кечинде президент жарыкка чыгатчы. Эртең мененки закон кечтиштечи. Биз ошол мыйзамдар менен жашап атабыз. Азыр сиздер калган процедура скафандрды чечиш үчүн 2 жума керек экен. А иликтөө үчүн укук коргондор ишет. 6 айбы, 1 жылбы, 2 жылбы. Биз болгону ошо саясий космонавтты жерге түшүрүп, скафандрын чечип, кадимки 6 миллион 400 миң граждандар сыяктуу шектүү болсо, чакырууга негиз бар деп атабыз. Биз күнөө койгон жокпуз. Күнөөнү укук коргоо органдары гана кое алат. Ошол айтып коеюн деген сөзүм ушундай. Эми корутундуга келгенде биз 5 укуктук нормативдик актларды жетекке алдык. Биринчиси эң бийик документ Кыргыз Республикасынын конституциясы. Экинчи экс президент жана азыркы иштеп жаткан президенттин гарантиялары жөнүндөгү мыйзам. Болгону 12-чи статьясын гана жетекчилик алдык, калганына биздин укугубуз жок экен. Үчүнчү сиздер кабыл алган жогорку кеңештин регламенти. Төртүнчү атайын комиссия жөнүндө жобо. Бешинчи демилгелүү топ демилге кылган кол койгон кат. Биз мага суроо берсеңиздер, ушул 5 документтин тегерегинде гана суроо бере аласыздар. Калгандын баары анда биз укуктук талаадан чыгып саясат болуп кетет. Ошол демилгелүү топтун катын иликтеп бизге 7 күн бергенсиздер. Анын ишемби, жекшемби күндөрү иштөөгө укугубуз жок экен. Иш күнү туура келген толук 3 күн иштедик. Тийиштүү 2 комитеттен өттүк. Биздин 4 отурумга тең бүт журналисттер, бүт кызыктар тараптар, баяндамачылар
эксперттер катышты. 12 депутаттын 11 тең катышты. Бирөө катыша алган жок. Бир пикирден 11 тең кол койду. Ошол 11 депутат кол койгон корутундуну окуп берүүгө уруксат бериңиздер. Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевка каршы күнөө коюу маселеси боюнча корутунду берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атайын убактылуу комиссиясынын корутундусу, Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиктери жана Кыргыз Республикасынын экс-президентинин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 12-чи баренесине ылайык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттар тобу тарабынан 40 депутаттан ашык тобу Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевди статустан ажыратуу үчүн ага каршы күнөө коюу жөнүндө маселе демилгеленген. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2019 жылдын 13 июнундагы номер 3122/7 токтоо менен Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевге каршы күнөө коюу маселеси боюнча корутунду берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атайын убактылуу комиссиясы түзүлгөн. Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаев тарабынан өзгөчө оор кылмыш жасагандыгына шектенүү үчүн негиздердин бар экендигине депутаттар тобу демилгелегенин иликтеп чыгып, төмөндөгүлөрдү белгилейт. Биринчиден, демилгелүү топтун күнөөлөөсүндө Атамбаев Кыргыз Республикасынын президенти болуп туруп, бийликтин бардык бутактарын өзүнүн кызыкчылыгына пайдалануу менен уюшкан кылмыштуу топ түзгөндүгү, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын, судьялардын, коомдук ишмерлердин ошондой эле журналисттердин, жалпыга массалык маалымат каражаттар өкүлдөрүнүн анын режимине каршы чыгышкандыгы үчүн куугунтукка алып, репрессия туш кылгандыгы көрсөтүлгөн. Бул каттагы текс. Комиссия ушул шектүү эпизод боюнча карап чыгып, бир катар жарандардын билдирүүлөрүн укту. Алар Саргулов, Калматов, Талгарбеков, Асанов, Гусев, Кадыров, Аргынбаев жана журналист Нарынбаевдин чыгып сүйлөгөн сөздөрү угулду. Алар экс-президент Атамбаев ээлеген кызмат адамынын статусунан пайдаланып, бийликти узурпациялап алгандыгына байланыштуу Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаевдин дарегине сын айткандардын сөз эркиндигин чектөө максатында акыйкат соттун ишине кийлигишкендигин тастыктаган фактлардын бар экендигин билдиришкен. Комиссиянын жыйынында Жаран Талгарбеков өзүн сүйлөгөн сөзүндө ал СИЗОдо отурганда тергөө процессинде тергөөчүнүн сөзү президент Атамбаевден жазуу жүзүндө кечирим суроону. Ага ылайык ага карата жазык артынан түшүү токтоосуз токтоло тургандыгын айтып билдирген. Бул ушак айың эмес, бул фейк эмес. Талгарбеков документ түрүндө бизге тапшырып атат. Ишенеш керекпи? Жаран Калматов өзүнүн сөзүндө Калматовдун анын аракеттеринде кандайдыр бир кылмыштын курамы жок экендигин жана жазыктык жактан артынан түшүндө токтоотун зарылдыгы тууралуу тергөөчүгө кайрылганда тергөөчүнүн сөзү ак үйдөн түшкөн буйрукту аргастан аткарып жаткандыгын жана аны көмүскөдө Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаев айтып жаткандыгын билдирген. Ишениш керекпи? Экс-президент экс-депутаттыкка 2 жыл түрмөгө отуруп чыккан. Жаран Бектурасанов буда түрмөгө отуруп чыккан. Чотоновту жана Жогорку Кеңештин депутаттары Текебаевди, Шыкмаматовду жазыктык артынан түшүү тууралуу жана адилет сотко андан ары кийлигишүү жөнүндөгү экс-президент Атамбаев тарабынан жеке көрсөтмө бергендиги боюнча факты бар экендигин далилдеген. Төртүнчү, Жаран Тулеев арызында Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына шайлоо кампаниясына катышуу үчүн Атамбаев тарабынан 500 000 АКШ доллары суммасында акча каражаттарын кайрып берүү талабы үчүн жазыктык жактан артына түшүүгө туш келгендигин. Бул Кыргыз Республикасынын президентинин айрым укуктарын аткаруунун баштапкы мөөнөтүндө мультимиллионер катары анын акча каражаттарынын жоктугу тууралуу фактыны тастыктай тургандыгын кат жүзүндө тапшырды. Аны канчалык түрдө далилдей алат? Укук коргоо органдары далилдейт. Муну биз далилдөө комиссиянын милдети эмес. Бешинчи, журналист Нарынбаев өзүнүн сөзүндө журналисттик ишмердигинин жүзөгө ашырууда Кыргыз Республикасынын конституциясына жана мыйзамдарына карама каршы келген Кыргыз Республикасынын президенти Атамбаевдин ишмердиги жөнүндө маалыматты бир нече ирет чагылгандыгын билдирген.
Ушуга байланыштуу Заноза интернет басылмасынын журналисттеринин сөз эркиндигин укугун чектөө максатында Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жолдубаева тарабынан президентти Атамбаевдин Кадыр Баркынын арнамасын коргоо боюнча жалпы суммасы 27 миллион сом, Нарын Айыпка 9 миллион сом, Дина Масловага 3 миллион сом, Заноза интернет сайтына 15 миллион сом доону Ген прокуратура демилгелеген. Салыштырып көрсөңүздөр, Кыргызстанда адам өлтүрүп 500 миң сом штраф менен кутулуп кетсең болот. Башкача айтканда, Нарын Айып президентти сындагандан көрө 30 адамды өлтүрсө арзаныраак болмок экен да. Ошол правосудиянын чечимиби? Аны төлөө боюнча Заноза интернет басылмасы сыяктуу эле анын уюштуруусу Нарын Айып жана Дина Маслова тарабынан финансылык мүмкүнчүлүктөрү жок болгон. Ошондой эле доочунун талаптарын аткарууда азайтуу жагына суранганда мен анча акчам жок, төлөп бере албайм десе болбой, сот ошончону мойнунделген. Бул бир эле факт эмес, 10 факты болгон. Биринчиси, сентябрь Санаратик телеканалы жабылган. Укук коргоочу Карасартова миллион сом жазып соттун чыккан чечимдери. Азаттык 10 миллион сом өлчөмүнө доо коюлган. Заноза 3 миллион, Маслова 3 миллион, Дайыр Орунбеков 2 миллион, журналист Адыр Турдукулов 50 миң сом, Адилет укук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакупова карата 3 миллион сом, Атамекен партиясынын юристтери Канат Азиз менен Талайкул Токтокунова 10 миллион сом. Бүгүн комиссиянын атына Адилет укуктук клиникасынын жетекчиси Чолпон Жакупова дагы атайын материалдар келип түштү. Биз комиссияны караганга жетишкен жокпуз, аны генералдык прокуратура жиберебиз. Биринчи маселе боюнча комиссия бул айтылган эпизодто шектенүүгө негиз бар деп эсептейт. Анткени Кыргыз Республикасынын экс-президенттин аракеттеринде Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 317 беренесинин 2 бөлүгүндө жана 304 беренесинин 4 бөлүгүндө каралган кылмыштардын курамы бар экендиги далилденет. Башкача айтканда мурунку кылмыш кодекси боюнча бул өтө оор кылмыш. Биздин комиссияда бир талаш тартыш маселе болду. Экс-президенттин ушул аракеттери сотко прокуратура кергенде кайсы кылмыш кодексинин негизинде каралыш керек? Юристтер айтты, азыркы кылмыш кодексинин негизинде каралыш керек дейт. Бир тарап айтты, эски кылмыш кодексинин негизинде каралыш керек дейт. Биз мындай жыйынтыкка келдик, аны генералдык прокуратура сот чечсин. Бирок урматтуу депутаттар, андай мындай логика болбойбу? Президент президент болуп турганда бүт кылмыштын баарын кыла берсин, анан кетеринде жаңы кодексти алып коюп, анын баары кылмыш болбой калат да. Башка адамдарды билбейм. Бирок президентке кылмыш иши козголгондо ошол доордогу мыйзам кодекс иштеш керек. Бул юрисдикциянын эң адилеттүүлүк принциби. Балким сот чечим чыгарарда гумандуулук принцибинин негизинде эски кодекс боюнча айыпты коюп, мүмкүн жаңы кодекс боюнча жеңилдетиши мүмкүн. Муну соттун профессионалдуулугуна, акыйкаттуулугуна жараша. Экинчи жагдай демилгелүү топтун күнөө коюусунда Кыргыз Республикасынын премьер-министринин кызмат ордунда турганда Атамбаев өзүнүн кызматтагы алынан пайдаланып Россия Федерациясынын 123 жаранына ок атуучу куралдарды тапшырган. Курал республиканын өнүгүүсүнө зор салым кошкондугу үчүн жарандарга бериши мүмкүн эле. Бирок ушул адамдардын 99% Кыргызстанда болушкан эмес. Анын калса алардын арасында уюшкан кылмыштуу топтун өкүлдөрү болгондугу көрсөтүлгөн. Бул демилгелүү топтун каты. Комиссия иликтеп чыгып, биз экс-президенттин статусу жөнүндөгү мыйзамдын 12 беренесинде комиссия экс-президенттин премьер-министр болуп тургандагы аракеттерин карай албайт. Демек, комиссиянын жыйынтыгы боюнча бул жагдай боюнча шектүүгө негизсиз деп эсептейт жана бул комиссиянын предмети эмес. Үчүнчү маселе Койташ айылындагы Атамбаевдин үйү жайгашкан жер участогу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына белгиленген мөөнөттөрдү жана шарттарды сактабай туруп алынгандыгы тууралуу маалымат көрсөтүлгөн. Муну толук иликтеп чыгып комиссия жогоруда көрсөтүлгөн күнөөсү боюнча укук коргоо органдары тарабынан текшерүүгө тийиштүү деп эсептейт.
жана аны шектенүүгө негиздери бар экени жөнүндө тыянакка келди. Себеби экс-президенттин аракеттеринде Кыргыз Республикасынын жазы кылмыш кодексинин 183-чи беренесинин 3-чү бөлүгүндө жана 303-чү беренесинде каралган кылмыштардын курамынын белгилери бар. Башкача айтканда, эски кылмыш кодекси боюнча бул өтө оор кылмыштардын катарына кирет. 4-чү маселе. Демилгөлүү топтун кайрылуусунда мындай деп айтылат. Атамбаевдин түздөн-түз көзөмөлүндө жетекчилигинде жана тапшырмасы боюнча Батукаевдин мыйзамсыз бошотуу уюштурган. Бул иш коррупциясыз жана мыйзамсыз сый акы алуусуз болбогон деп ойлойбуз деп. Комиссия бир пикирде бул коомдо чоң резонанс жараткан окуя. Бул боюнча генералдар, министрлер жоопко тартылып атат. Мындай маселе мурдагы президенттин кийлигүүсүз, макулдашуусуз ишке ашырысы күмөн, айыптуу дебес, шектүү деп жептейбиз. Жана укук коргоо органдарынын айтымына караганда экс-президент Атамбаевдин катыштыгы мүмкүн экендигин далилдеген фактылар бар. Бирок алар иликтей албайт. Себеби иммунитети бар. Биз иммунитет алсак, булар андан ары иликтей алат. Буну талашып тартуунун биякта негизсиз деп ойлойм. 5-чи Демилгөлүү топтун күнөөсүндө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2011 жылдын 1 августундагы 438 токтому менен Чүй областындагы Аламидин районунун Байтык айыл өкмөтүнөн жалпы 35 гектар 65 сотук болгон жер участогу айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлери категориясына коттедж шаарчасын курууга өткөрүлгөндүгү көрсөтүлгөн. Комиссиянын чечими. Күнөө коюунун ушул пункту Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаев премьер-министрдин кызматын ордун ээлеп турган мезгилге тийиштүү. Ушуга боюнча экс-президентке күнөө коюуга предмет боло албайт. Катта көрсөтүлгөн жагдай негизсиз деп эсептейт. Бирок ушундай эле катка коюлгандыгы үчүн Игорь Витальевич Чудинов кылмыш жоопкерчилигине тартылып парламенттен кеткен. Экөө бири-бирине токшош. 6-чы Демилгөлүү топтун кайрылуусунда 2010-2018 жылдар үчүн Атамбаевдин бирдиктүү салык декларациясын иликтегенде 2017 жыл үчүн Атамбаевдин декларациясында Пархатиден 54 миллион сом өлчөмүндө киреше чалдырылгандыгы, башкача айтканда Пархати Атамбаевдин форум жоопкерчилиги чектелген коомдон сатып алгандыгы көрсөтүлгөн. Бул боюнча өтө талаш-таш болду. Себеби декларация маселеси бул өтө оор кылмышка кирбейт. Бирок биздин юристтер бир нече жолу далилдеп берди. Түпкүлүгүндө бул аффилированный дегенди биздин юристтер которо албай, бирок мен котордум. Чүмбөттөлгөн. Ушул 3-4 фирманы АК-Инвест, Терексай жаштары, Хуасинди чүмбөтүн алып салсак, чыныгы адамы көрүлөт. Себеби Кыргызстанда 26 жашында Пархати деген адам миллионер болуптур. Биз абалан да чакырып көрөлү. Шектенүүгө негиз бар. Ушул форум ишканасы Пархати сатып алгандан кийин бир жылда 138 миң салык төлөйт экен. Бул 4 квадратный жердин акчасы. А форумдун территориясынын имаратын көгүмүстөр барып жүргөнсүздөр, өтө эле күмүн санабын туудурат. Комиссия Пархатини иш жүзүндө форум жоопкерчилиги чектелген коомдун ээси экс-президент Атамбаевдики экендигин жазгыруу максатында колдонулган деп эсептейт. Жана аны укук коргоо органдары далилдеш керек. 7-чи Демилгөлүү топтун күнөө коюуларында жооптуу абалды бийик президенттик кызматты ээлеп туруп, Ысык-Көл райондук мамлекеттик администрациясынан жана Чоң Сары-Ой айыл өкмөтүнүн кызмат адамдарынын укукка сыйбас аракеттеринин жыйынтыгында Чоң Сары-Ой айылындагы 4 гектар 61 сотук аянтындагы жер участогу мамлекеттик же коомдук муктаждыктарга байланышпаган максаттар үчүн белгиленген жер мыйзамдарын бузуу
менен Фрунзе Резорт фирмасына мыйзамсыз берилип, кийин ал өз алтынча эки кыймылсыз бирдигине бөлүштүрүлгөн. Алардын бирине ээлик кылуучу Атамбаев бүгүнкү күндө 2 гектар 63 сотук жер, экинчиси Фрунзе Резорт 1 гектар 98 сотук жер. Бул эми эбегейси чоң жер. Көлдөн Бишкектен 5 сотук жер алып көргүлөчү. Бул моралдык жагы. Бирок укуктук жагына келгенде бул Кыргыз Республикасынын экс-президент жөндөгү мыйзамынын 12-чи беренесинин 4-чү бөлүгүнө ылайык Кыргыз Республикасынын экс-президенти ал Кыргыз Республикасынын президентинин ыйгарым укуктарын аткаруу мезгилинде жасаган өзгөчө оор кылмыш үчүн гана жоопкерчиликке тартылат. Бул жагдай боюнча аталган жагдай комиссия үчүн предмет боло албайт жана шектенүүгө негиз жок деп эсептейт. Демилгелүү топтун кийинки жагдайы бул Бишкек ТЭЦин модернизациялоо. Бул боюнча талашып тартуунун эч кереги жок. Тийиштүү укук коргондорунун өкүлдөрү бул жерге отурат. Ошол жакта абакта отургандардын көрсөтмөсү боюнча Атамбаевдин катышы бар жана ал өзүнчө иш болуп бөлүнүп койгон. Ал иммунитет алынгандан кийин гана иликтениши мүмкүн. Ага чейин иликтенилбейт. Бул материал өзүнчө өндүрүшкө бөлүнгөн. 9-чу демилгечи топтун айыптоолорунда төмөндөгүдөй көрсөтүлгөн. 2016 жылдын 1 декабрында Салянова өзүнүн социалдык тармактардагы баракчасында президент Атамбаев Бишкек жылуулук борборуна көмүрдү мыйзамсыз берүүгө тиешеси бардыгы жана Рассвет компания жана Прогресс компания компанияларын чүмбөттөлгөндүгү тууралуу айтылып атат да. Бул боюнча Салянованын мурдагы энергетика министри Артыкбаевдин көрсөтмөлөрүнүн негизинде комиссия шектенүүгө негиз бар деп эсептейт. Ошол жерге келген эксперт энергетика боюнча Расул Үмөталиевдин айтымында Казакстандан бияка келгенге чейин 1 тонна көмүр 36 доллардан болсо, Кыргызстан 56 доллардан сатып алып баштайт. А билесиздер, биз жылына 1 миллион тонна көмүр алып керектейбиз. Эгерде ошол далилденсе, жылына Кыргызстан 20-18 миллион доллар зыян тартып турган. Демилгечи топтун жогоруда көрсөтүлгөн айыптоосу боюнча комиссия Кыргыз Республикасынын экс-президенти укук коргоо органдары тарабынан текшерилүүгө жаткан өзгөчө оор кылмыш жасады деп шектенүүгө негиздер бар экендиги жөнүндө тыянакка келди. Эми тыянагы жогорудагы баяндалдарга негизинде Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевге каршы айыптоо коюу маселесин кароо боюнча убактылуу атайын комиссия төмөндөгүдөй корутундуга келди. Демилгечи топтун кайрылуусунда көрсөтүлгөн айыптоонун 9 пунктунун ичинен Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевга укук коргоо органдары тарабынан текшерилүүгө жаткан кылмыштарды жасады деп шектүү деп 6 пункт табылды. Калган 3 пункт боюнча негизсиз деп эсептейт. Ушул корутунду Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин тийиштүү комитеттеринин кароосуна жөнөтүү үчүн кол койгондор төрага Иманалиев, төраганын орун басары Мамытов, жооптуу катчы Строкова, комиссиянын мүчөлөрү Бакиров, Эгембердиев, Райымкулов, Рыспаев, Турускулов, Жунусул Алтынбек, Токторов, Турусбеков. Кыскача ушундай.